Саламатсыздарбы? Мен ушул Жумабекова Саадат Камиловна, 65 жаштамын. Аялдар баардыгы эле каалайт да, өзүбүз, мен деле каалайм, мисалы үчүн, жашарып жүрүшүбүздү, жакшынакай болуп жасанып, көчөдө, каякта, үйдө болсо деле, баягындай тойлорго барганда деле, жакшылыктарга барганда деле жакшынакай болуп барып келгибиз келет да. Ошон үчүн ушул спрей деген жашартуучу деп неме которулат да. Негизи мына биринчи бетти жуугандан кийин койсо да болот, чачып коелук да муну. Анан кийин баягы косметиканы, баардык эмени коюп туруп, жасанып туруп, кайра неме чачып койсо, эшикке чыкканда, көчөгө чыкканда чаң, баягындай токсиндер, эч нерсе буга неме болбойт экен да, өтпөйт экен. Ошол боюнча жакшынакай боюнча жүрө берет экенсиң да, каяка барсаң, жакшынакай болуп барып келе берет экенсиң. Ошон үчүн бул аябай сонун, кандай десем, спрей, сонун спрей. Муну мен колдонуп атам. Ушул колдонгонум үчүн ошо сунуштап атам. Ошо аялдар үчүн аябай сонун. Мына бул көзүңдү жумуп эле мындай кылып чачып койсоң же болбосо мына эжеге деле чачып коеюн, көзүңдү жумуп, сонун болуп, жакшынакай болуп, мындай жакшына көрүнөт да. Негизи жакшынакай, мындай свежий болуп. Спрейиңиз канчага жетет экен, бир алган спрейиңиз? Бул көпкө жетет, чоң да көпкө жетет, өзүң колдонгонго жараша жетет да. Негизи жакшы Жакшы. буюм экен. Ушуну сунуштайм, алыңыздар, сулуу болуп жүрүңүздөр.